жалганткан жүрөк отузу. Убагында жашыл шаар деп аталып, башка мамлекеттердин борборунан тазалыгы, бак шактуусу менен айырмаланган Фрунзе эски каладан дал ушундай архивдик кадрлар сакталган. Шаар 1926 жылдан 1991 жылга чейин Фрунзе деп аталган. Союз кулагандан кийин аталышы гана өзгөрүлбөстөн сырткы көрүнүшү, тарыхый жүзү да кубулду. Азыркы тапта баягы жашыл Фрунзе жок. Алыкул Үсөнбаев көчөсүндө жайгашкан бул барак үй эски шаардан элес берет. Үйдүн тарых таржымалына кызыгып, кожоюндар менен баарлашып көрүүнү чечтик. Эшикти меймандоо сапа ачып, дароо эле ичкери чакырды. Кожо экенин айтымында үй 1950 жылдары салынган. Ошол убакыттан бери олуту деле өзгөрүүлөр жүргүзүлгөн эмес. Болгону оңдоп түзөөлөр жасалган. Перестройки дома никаких не было. Үйдүн эч жагын бузуп өзгөрткөн жокпуз. Кандай салынса ошол бойдон турат. Болгону мал менен швап актап турабыз. Кышында суук өтпөсүн деп кире беришти жылууладык. Жаан чачын күндөрү төбөдөн суу акчу. Ошол себептен чатырчаны алмаштырдык. Ошондой эле үйдүн алдыңкы бетин кичине жасалмаламыш болдук көрк үчүн. Антпесе аябай эле эскирип кеткен. Жүргал Кутманалиева бул үйгө 20 жашында келин болуп келген. Учурда 72'de. Алгачкы жүйүн жоготпой сакталган турак жай мамлекет тарабынан салынган. Ал жогорку кызматты иштеген адамдарга берилген экен. Алгач мында ошол кездеги министрлер кеңешинин төрагасынын орун басары жашап, андан кийин Кыргызстан профсоюздар федерациясынын төрагасы Жүргал Кутманалиеванын кайнатасы кирген. Союз тараганда үй бүлө турак жайды менчиктештирип алган. Жарым кыл мурда салынган үйдү кожоюндар көздүн карегиндей сактап келишет. Здесь же родители моего мужа. Үй жолдошунун атинесиники болгондуктан сактап калдык. Аны бузуп жаңысын салып же башка жака көчүп кетүү оюбузда да жок. Себеби бул жакта жакшы адамдар жашап өткөн. Мен бул үйдү босогосун аттаганда эле сүйүп калгам. Жайкысы салкын, кышкысы жылуу. Чакан бакчабыз бар. Мөмө жемиштерди жейбиз. 5 бөлмөлүү үйдө уул келинибиз, 5 неберебиз менен жашайбыз. Балдарыбыздагы үйдү бузбай ата мурасын сактайт деп ишенебиз. Бишкек шаарынын чогортосу. Жомарт Бөкөнбаев атындагы көчө 122 үй. Бул көчөнү бойлой басаң көзүңө көп кабаттуу жана заманбап курулуштагы турак жайлардан башка эч нерсе урунбайт. Ал эми бул чакан үйгө эч ким деле көңүл бөлүп койбосо керек. Бул үйдө ким жашаганын шаар тургундары дагы билбесе керек. Айтсак, убагында кыргыз искусствосунун өнүгүшүнө салымын кошуп, совет доорунда залкарлардын катарын толуктаган белгилүү сүрөтчү Гапар Айтиев жашап өткөн. Сүрөтчүнүн көзү тирүү кезинде бул Фрунзе шаарындагы алдыңкы үйлөрдүн бири болуп саналып, көзү өткөндөн кийин турак жай кароосуз калган. Кыргыздын көркөм сүрөт өнөрүнө жол салган залкардын үйү архитектуралык эстеликтер тизмесине кирип, тарыхый мааниси бар деп табылган. Бирок кастарланып сакталчу курулуштун кейпи бул. Сүрөтчүнүн үйү туш тарабынан талкаланып, кейиштүү абалга кептелип баратат. Муну көргөн өнөр адамдары Гапар Айтиевдин чыгармачылыгын баалаган инсандар көзүнө жаш алышат. Бул эми тарыхтын эмеси да, күбөсү да, бул музей да. Ушундай жаман акыбалга таштабашыбыз керек. Менимче бул жагынан бизде абдан чоң ката кетип атат. Өткөн доорсуз жашоо биз үчүн, аларды унутуш бизге уят. Менимче мен ыйлагым келип атат көрүп туруп. Легендарный сүрөтчүнүн жашаган үйү ушундай акыбалда болсо, анан кимди баалайбыз? Биз баарын унутабыз. Кыргыз Республикасынын эл артисти Жамал Сейдахматова легендарлуу сүрөтчүнү жанынан көрүп, аны менен катарлаш басып калганына сыймыктанат. Актриса сүрөтчүнүн талантына өзүнчө таң берсе, адамдык сапаттарын да өзгөчө баалайт. Айтиев өлбөс өнөрүнөн тышкары жөнөкөйлүгү, кичпейилдиги менен айырмаланып турчу дейт. Аяк жагымда ошо таяк менен басып тийип келаткан эсимен кетпей калды да. Анан чыгармалар эсимен кетпей калды. Эч качан бир манчыркап боюн көтөргөндү көргөн эмесмин. Жашагандарын деле барып көрсөң, ошо бир шифоньер болор эле, бир кроват болор эле, үстүндө бир жөнөкөй костюм. Бул иши жөнөкөйдүн жөнөкөйү болчу. Учурашып калуунун саламатсызбы байке агай деп менден мурда учурашса саламатчылык айна анан келчи колуңа кармап өйүп коеюн деп ошентүрчү.
Gapar Aytsiyev'tin karonsuz kalgan üyün оңдоп түзөө боюнча шаар тургундары мындан бир нече жыл мурда эле коңгуроо кагып келишкен. Бирок маселе ордунан жылган жок. Маалыматтарга караганда бул үй тарыхый эстеликтер тизмесинен чыгарылып, учурда соттук иштер жүрүп жатат. Карачы байкуштун ээ. Кара. Şarvağında kulda ucusunu yatkın yerinden tutun. Geçir. Geçirip koy. Kala boyunca tarihi murastar tizmesine girip, birok Karalbay kordolgon obyektileri ötögüp, alardın biri Aksu pavilonu. Tarihi jay Улу атамекендик согушка чейин курулган. Алгач дуалдары жыгачтан тургузулуп, кийин имарат кыш, таш, айтор беке материалдары менен курулуп бүткөрүлгөн. Мурда кала тургундары тарабынан популярдуулукка ээ болгон павильон азыр жабык. Эмне үчүн мунун баалуулугу бизге өтө зор? Бул эмне кыргыздын архитектурасы деп эсептесек да болот. Автор Альбанский деген архитектор. Бул долбоорун жасап атканда Кыргыздын оймо чиймелерин, Кыргызстандагы байыркы эстеликтердин оймо чиймелерин колдонуп, ошонун баары бул имаратта жасалган да. Имарат 10 жыл мурун 49 жылга ижарага берилген. Андай мыйзамасы жок, азыр берилбейт андай 49 жыл. Бирок ал кезде берилип калган. Эми 49 жыл деген эмне? Бул төлөк алды деген деле эсепке деп мында. Келишимге ылайык ижарачылар имаратты өз убагында оңдоп түзөөдөн өткөрүп турууга милдеттендирилет. Бирок эски келбети өзгөрүлбөш керек. Тилекке каршы учурда келишимде жазылган талаптар аткарылбай, ижарачылар павильондун тарыхый баалуулугун жоготушууда дейт архитектор. Акыркы 5-6 жылда павильон бузулуп атат. Кандай буларга чара көрүлгөн? Азыр ошо ремонт деп оймо чиймелери сыртындагы жайгашкан ичиндеги ошонун баарын азыр эски калыбына келтирбей ошонун баарын жаап анан кийин азыркы заманбап түс менен кылып туруп ошондой жанагы эме боеп атат. Ал таптакыр бул эстеликке туура келбей турган мамиле кылып атат да азыр. Мыйзам боюнча бул эстеликти специалисттер атайын бизде аттестирилген долбоор институт бар элимизде. Ошол институттун долбоорун негизинде жасаш керек болчу. Көптөрдүн көзүн жооруткан Наран рестораны калаанын чок ортосунда жайгашкан. Оң тарабы Ибраимов, сол жагы Шопоков, алды Фрунзе, ал эми арты Жумабек көчөлөрүнөн орун алган. Маданий жайга шаар тургундары жөн гана тамактанууга келбестен, айрымдары өздөрүнүн жакшылыгын, башкача айтканда үйлөнү үлпөт сыяктуу өз маракелерин өткөрүп турушкан. Убагында мейманга толгон маданий жай азыр эңсиреп, мында курулуш таштандыларынан башка эч нерсе калган эмес. Азыр төрт тарабы темир менен курчалып, өзүңүздөр көргөндөй мынтип кулп бөлүнүп турат. Ресторан калаанын алдыңкы маданий жайларынын бири болгон. Эки кабаттуу имарат шаардын алтын аянтынан орун алып, ага көрк берип турчу. Ресторандын тарыхына кыскача токтоло кетсек, ал азыркы Ош базары, Орто Сай жана Аламүдүн базарлары менен бирге шаардын 60 жылдыгына карата курулган. Курулуш иштери 2 жылдын ичинде эле бүткөрүлүп, 1986 жылы колдонууга берилген. Ага кала тургундарынан тышкары чет жактан келген меймандарды дагы алып келишчү. Ресторан архитектура туралы курулушу менен өзгөчөлөнгөндүктөн тарыхый эстеликтер тизмесине киргизилген. Бул эл үчүн курулган здание болчу. Нарын рестораны деп аты атап тургандай, Нарындын бир строительный фирмасы и акча каражатындагы ошо Нарын областы чечкен болуш керек, Нарын деп аталышы ошондон. Ал кезде мындай тойлор болчу эмес эле, ал кезде өзүнө ылайыктуу маданий жөрөлгөлөр болуп турган. Ошого келип турушчу. Мен өз көзүм менен буга канча жолу катыштыгым бар, келип жүргөн күндөрүм бул тарыхта эсте бизге сакталуу. Кыргызстандыктардын сүйүктүү жайына айланган Нарын ресторанынын өмүрү өтө кыска болду. Болгону 1990 жылдарга чейин иштеп, белгисиз себептер менен жабылып калды. Тарыхый имарат 25 жылга жакын убакыт эңсиреп каралбай турду. 2015 жылы тарыхый мурастар тизмесинен чыгарылып, ошол эле жылы түп тамыры менен жок болду. Мунун артында чоң
korrupsiyalık skemalar jatat. Bul iştebey turdu bir mezgilde ele duvarların ançamınca yerlerini uğratışıp ançamınca yerlerini buzup bunu jasalma türde buzuklu işke ap gelişken de anı hiç kim bayağı kamaksan bolup jürgen bolçu. Sular kaptap ketti, aslında su çıkıp atat. Tigi konstruksiyası jaraka ketip talkalanıp atat. Bul jaraksız bolup kaldığı degende avalga bunu jasap koyuşu mümkün de. 2015-16 yılları gelip öyle kram menen alıp buza baştaganda jalpı el oşondo reaksiya kılıp el bir dürbep çıkkan. Bul emne bolot? Emne bolot degende Bişkek meriya bul jerde biz ошол эл үчүн чечкен атабыз дегенде кылганда эл ичине тынчып калган эле. 17-нчи жылы капысынан эле биздин эле өзүбүздүн коллега архитекторлорубуз Кытайдын бир 25 этаждуу Хуалин деген гостиницасын курганы калдык. Мындай эмени инвестицияны таппайбыз деген бир сезимдер менен бизди алдай баштады. Эми муну жерде мына артында гостиница турат. Жетишет бизге. Анан кийин берге дагы курсак, муну бул аянтты кысабыз дагы келечекте биз үчүн баягы мынау жерде жүрүшкө такыр туура болбой калат да. Биз Бишкегибизди күндөн күнгө бир каяктагы ашыкча элементтерди коюп өзүбүздү жоготуп баратабыз. Түрттүрүлгөн имараттын орду чет элдик инвесторлор тарабынан талашка түшүүдө. Кытайлыктардан кийин эми бул жайга түрктөр көз артып жатыптыр. Бирок тарыхый жайдын тагдыры эмне болот, азырынча ачыктала элек. Ордуна кандай жай курулбасын, Нарын ресторанында имаратты экинчи ирет тургузуу мүмкүн эмес дешет архитекторлор. Адистер өз чөнтөгүн ойлоп, эски имараттарга карата кыянаттык кылган кара мүртөздөрдүн айынан келерки муун тарыхый мурастардан ал эми шаар көркүнөн айрылып жатат дешет. Бишкектин негизги көчөлөрүн бойлой жайгашкан 2-3 кабаттуу турак жайлар архитектуралык эстеликтер тизмесине киргизилгени менен аларга тийиштүү мамиле жасалган эмес. Ортосунда кире бериш, э? Анан сол жагы болуп, сол жак канаты деп коет, оң жак канаты. Анан бул тарыхый эстелик болгон. Азыр алып салса керек, билбейм аны. Анан ар жагын сындырып бияга калып калган. Мына момло бомбо болгон. Өчүн бир инвалид мунжу кишидей кылып салган. Убагында кыргыздын эң биринчи мектеби болгон. Кыргыздын белгилүү инсандары бияк окуган биякта. Жазуучулар окуган. Тарыхый үйлөрдөчү ашып кетсе мекеменин аты болду. Ошондой эле болуш керек. Ошондо сакталат. А мына эми ошол эле жанында турат, мына мисалга. Тарыхый үй, анда болгондо кандай кооз үй? Бул Бишкектеги эң кооз үйлөрдүн бири. Мен ушул үйгө ушунчалык боорум ооруйт да. Чын? Мен жиним келип айтып отурам. Бул эмоцияга берилгендик эмес. Мындай толуп тура шаардын ичинде. Архитекторлор Бишкектин тарыхый калыбын сактап калуу үчүн ар кандай сунуштарды айтышууда. Айрымдары шаарды курууда чет элдик тажрыйбаны колдонуу керек дешет. Алсак, Казакстан, Азербайжан, Беларусь жана башка Европа өлкөлөрү эски шаарга кол тийгизбестен жаңы имараттарды чет жака салышкан. Кыргызстан мындан үлгү алса болчудай. Ал эми кээ бир тарыхый эстеликтерди коргоо боюнча комитет түзүү керек деген пикирде. Коом биздики мындай архитектуралык жактан алдыга кетпестен артка кетип атат. Азыр биз чара көрбөсөк биз өтө көп баалуу нерселерден айрылып калабыз. Шаардын эски тарыхый архитектуралык эстеликтерди шаарлардын тарыхый жүзүн сактоо боюнча атайын мыйзам кабыл алыш керек. Биринчиден ага дээрэ атайын тарыхый архитектуралык эстеликтерди коргоо боюнча комитет түзүлүү керек. Анан бул чечүүчү бул маселе эмес, бул маселе жок бул жердечи. Ошол эле талкууга алып келип жана шаар кеңешине, шаар куруу кеңешинин мүчөлөрүнө алып келип. Биз көрөбүз, көз бар. Эй, бул айланайын бул мамлекетти коргоот экен. Болбойт, бүттү. Бүттү, маселе чечилди. Бир киши чечсе ошондой болот. Кайыр Жайлообекова, Диас Акимбаев, НТС, Чумалык.